Ата, кандай, жакшысызбы? Эмеспи? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Тон жарашып калыптыр. Ооба, ата, келиңиз. Ооба. Аксакал сиздин үкөңүз болобу? Үкөлөр болот, ооба. Бир тууганыңызбы? Өтө бир тууган эмес, мында аталарыбыз бир тууган. Чоң аталарыбыз, экөөбүздүн чоң аталарыбыз. Тууганы, жакын тууган экен да. Жакын тууган болчу. Мурда ким болуп иштечү эле бул киши? Прокурор болуп, институт бүтүп, университет, юрфакты бүтүп эле прокуратурада иштеп аткан. Жакшы болуптур, жакшы Анан болуптур. тиги Саадатбек аба, ошол сиздин агаңыздын, бир сиздин абаларыбыздын аты өчпөй жүрсүн деп, шаарыбыздын бир ушул көчөнүн атын берип, мен балдарга айттым элем, ушул аксакалдын бир туугандары болсо, саламатсыздар, эжеке, болсо чогуу чакыралы, чогуу келип, кичине ошо аксакалды эстеп, анан азыр айтып бербедиңизби, көчөнү чогуу ачып коелу, бир эстелик болуп калсын деп. Эң чоң рахмат. Ушундай инициатива көтөрдүк төрага мененчи. Сиз кызы болосузбу? Сиз да улуу кызы сизби? Жок, ортончубуз биз. Төрт кыз бар. А, төрт кызы бар. Бул киши абаңыз болот экен Ооба, да? Абабыз болот. Сизге чоң рахмат. Рахмат, аба, рахмат чоң. Узун өмүр, ден соолук каалайм. Рахмат, аба. Тим эле койбойсузбу, аба, эми? Эми тим эле койгон. Сиз келип Ишиңиз ийгиликтүү болсун. Чекелерин снос болду, полный тазаладык. Тазаладык. Тиякта могу комоктор бар, баарын алдык. Моякта комоктордун баарын алдык. Кең боло турган вообще күтпөдүк элек. Аябай начар эле, бул жерде баскыбыз да кирбейт эле да. Ооба, таш Азыр жол. Рахмат чоң, сизге Аябай чоң рахмат. Кана, жүрүңүздөр анда, жолдашып коелу. Кана, чогуу мынакей кыздарына чогуу ушу эстелик болсун. Катар туралы, э? Катар туруп, келиңиздер чогуу. Мына мен күндө ачып атам, э. Ак жолтой көчө болсун. Ушул партизан абабыздын аты кылымдар бою калсын.